Ардактуу көрүүчүлөр, бүгүн биз мега жылдыз, элибиздин сүйүктүү уулу, белгилүү ырчы Султан Сатыралиев агабыз менен вайп курмакчыбыз. Султан ага саламатсызбы? Саламатсыңарбы? Кандайсыз, жакшы жүрөсүзбү? Сонун, баары жакшы, Кудай буйруса. Жакшы, өзүңөр кандайсыңар? Жакшы, рахмат. Жакында эле ушул досторум деген ырыңыз чыкты. Аябагандай чыкканда эле интернет желесинде таркап эле достор бири-бирин белгилеп дегендей. Анан ошол ырыңыз тууралуу айтсаңыз, досторуңуз мындай кандай кабыл алды? Мен кайсынысымын дегендер болду. Аябай жакшы суроо болду. Шер мага жакты. Чындыгында ошол өрдө баары эле эметте беришет тиги. Мага чалышып эле мен кайсыл жериндемин, мен кайсыл сөзүңдөмүн деп анан айтам, өзүң билип таап алсың, өзүңдү кандай ойлосоң ошол жериндесиң деп тамашалап калам. Кайсыл жери жүрөгүңө жакын болуп атса калып деп. Ооба, туура. Сиз айткан суроону ошол мен кайсыл жериндемин дегенди бир калп айтпасам бир 10-20га жакын адам чалпышын сурады да мен досторума. Бул ырдын сөзү башында биз ошол студияда отуруп алып, мен өзүм кичинекей студиям бар. Ошол жерде эки дос деген студия. Ошол студияда отуруп алып мындай жакын карыларда бир ай болуп элек го. Баарыбыз отуруп эле менде достор көп, менде бир дос бар деп эле жазып ырдап ООН чыгарган болчумун мен. Анан ООН чыккандан кийин сөзү дагы бат эле жазылды. Анан досторум келген сайын эле эми ошол Мирбек Акбардан тышкары дагы бизде достор бар, жакын досторубуз көп. Ошо достор келгенде сенде кандай дос бар деп сурай берсек, менде мындай достор бар деп калат. Давай жазабыз деп отуруп мен сөзүн жазып чыктык. Эми достор бир саптан кошуп атты, ошентип отуруп ыр бүттү, сөз жазылып. Анан ырдап көрсөм маданиятсыз дагы жерлери бар экен ырдачы. Баягы эме дегенде жерлери бар да, менде достор көп. Эми айтпай эле койчу, эми катуу сөздөр бар да мындай. Анан ошол жерлерин Жылдызбек агабыз, Турсунбаев агабызга угузуп мен ал эми баягы акын да. Ошого угузсам бир аз жерлерин оңдоп берди. Биринчи экинчи куплетин жазып берди. Ошентип сөзү ошол Жылдызбек агам менен чогуу жазылган болуп калып атат. Эми ону меники. Эми жакшы достор көп болсун, э? Ооба, албетте. Жакшы, анан ошол Мирбек Имамбеков, Акбар Сүйүмбаевтер менен бир канча жылдан бери достусуздар да. Ооба. Азыр дагы чогуу жүрөт экенсиздер. Ооба. Анан ошол достук жыл өткөн сайын бир өзгөрүп, бир башкача формага да өтөт бекен же? Менде достор бар дейт, тууган болуп калгандай деген сөздөр бар да. Бул Мирбек Акбарлар мен тууган сыяктуу досторум да. Буларды көрүшпөсөм сагынам. Ушундай да. Ошондо достук жыл сайын бекемделет. Сөзсүз. Если баягы жүрөгү таза достор болсо, эч нерсени карабаган, мисалы ошол эле бирөө өнүгүп кетсе же бирөө мүнүп калса, бирин бирин таштап кетпеген, же болбосо бирин бири менен ар дайым бирге болгон достордамбыз да. Арманымда ушул болуп көрбөгөндөй баягы популярдуулукка ээ болгон ырчылардын бирисиз да. Ошол атактуулук сизди учурунда мындай өзгөрттү эле? Өзгөрткөн. Өзгөргөн учур болгон. Жылдыз орусу деген. Эми бала кезде болгон, эми мен сахнада жүргөнүмө быйыл 15 жыл болду. Ошол жаңы ырдап жүргөн кезде кичине өзгөргөнбүз, балалык кылганбыз. Ушул негизи эле азыркы күнгө чейин биз ошо эркек өз балдар токтолганы кыйын болот окшойт. Анан
жалпы ошо көрүп аткан германдардан, жалпы бардык кыргыз элинен мен дагы бир жолу кечирим сурагым келет. Себеп дегенде менин балалык кылып канча деген баягы кылган кылыктарымды көтөрүп келишет. Баягы жакшылыгымды ашырып, жамандыгымды жашырган кыргыз эли да. Ошон үчүн ар дайым ыраазымын. Бизди ар дайым колдоп, кандай учур болбосун колдоп келген элибиз саман болсун. Анан ушул азыр жаңы чыгып келе жаткан ырчылардын катарында Калыс Жакып деген бала. Жакында эле ушул казактардын бир ырын Кайгырда беле киргизген экен эмалар сотко беребиз дегенде жатыптыр, соттошобуз дегенде. Сиздер учурунда ушул ырларды жөн эле берип ырдаса макул боло эле берчү элеңиздер. Эми ооба, мен ошо Байтерек Казакстандагы топ, мен Негиз Жүрөк деген ырым ырдап жүрөт. Ошол эле Айкындагы Жөнөкөй жигиттер ырдап жүрөт. Эми ал мен авторский Негиз Жүрөк өзүмдүн автордук ырым, а эми Жөнөкөй жигит менин автордук ырым эмес, бирок баары бир менде эле ишин ооба. Бирок мен эми антип бирөөдөн ыр кызганганды жакшы көрбөйм. Не керек оран? Ыр деген байланыш болуп турса. Ооба, ыр деген эми эл ырдасын деп жазылат да. Мисалы, мен деле азыр көп ырларымды жаш ырчылар алып ырдашып атат, толтур эле. Кээ бирлери сурап ырдайт, кээ бирлери сурабай ырдайт. Анан кийин угуп калам, мисалычы. Карындашым деген ырта Казакстандан бир жаш ырчылар ырдады. Алар деле сурабай ырдаган. А мен көрүп калгам, балама деген ырым ырдап жүрүшөт. Анан мен аларга тарынбайм деле эми ырды ырды эми эл ырдасын деп жазасың да. Мурда ошол бир нече күн концертте, бир жылда бир нече күн койгон концерттериңиз болгон экен да. Анан дагы ушул алдыда бир ошол учурда бир күйөрмандарыңыз менен бир жүз көрүшүп, бет көрүшүп, бир өзгөчө бир концерт коюу ойлоруңуз? Менин ооба, ушул акыркы ушу бир ай мурун эле биз аябай катуу даярданганбыз. Концерт коебуз деп, жандуу концерт. Бүт өтө баягы профессиональный музыканттар сонун эми концертке даярдык көргөн болчук. Азыр деле даярбыз. Болгону концертке уруксат бербей атышат. Пандемиянын. Ооба, ушундай учур болуп, анан ошол эле токтоп турат. Мага личкамда көп жазышат негизичи. Баягы биз менен замандаш болгон, биз жаш кезекте, биз ошол эле 18-19 ырдап жүргөндө, алар дагы 15-18-дегилер ортодон ар жак баякка чыгып өзүнүн ордун издеп, анын ордун таап, үй бүлөлүү болуп, андай мындай болуп, баардыгы азыр биз курактуу үй бүлө күтүп калышкан адамдар, ошонун баардыгы жазышат. Бир эстетип ошонун баарын бир концерт койсоңуз жакшы болот эле, барат элек дегендер абдан көп. Мен ошол концертке жаңы даярданып атканда эле көп мындай билеттеримди аябай көп сурашып баштады да. Качан болот, биз ала берет элек заранее билеттерди деп. Анан эми болбой калды да. Эми буюрса алдыда болот. Анын үстүнө сиздердин учурдагы күйөрмандар дагы бир башкача эле го. Азыр күйөрмандар дагы виртуалдашып кеткенде эмнегедирчи, инстаграм, интернетте болуп элечи. Замандын талабына жараша болуш керек деп ойлойм. Биздин убакта эми ошол сиздердин супер инфодон башка эң көрө тур инстаграм ошол болчу деп жана ким бирөө айтып тур го, ошого кошулам ошол сөзүнө. Илгери инстаграм бул супер инфо болчу деген сөз бар экен да. Ошо кайсыл бир Ильяс Абдрасаков. Ильяс айткан, ошо көрүп калдым, ошого кошулам. Чындыгында ошондой. Ошондогу көрмандарды сагынасыз концерттерди? Сагынам сөзсүз түрдө. Концерт койгум келет. Ошол кездегилердин баары кайра келип, бир концерт көргөнүн каалайм. Анан мен менен чогуу ар бири да ырдайт деп ишенем. Буюрса концертим болсо сөзсүз, менин концертим болот деп жарыя болсо, бул сөзсүз түрдө жандуу концерт болот. Анткени мен ар дайым жандуу концерт койгонго аракет кылам. Себеп дегенде рахаттанам ошодон. Эми жок дегенде ушул бир кичинекей бир кесиптин ээси болгондон кийин, чыгармачыл адам болгондон кийин ошонун бир баягы жүрөктөн чыгарып ырдап берип келген эл бир 2 саат концерт отурса дагы бир рахат алып кетсе, бул мен үчүн чоң бир жетишкендик да. Анан ушул чыгармачыл адамдарда көрүп отурса керек деп, жан дүйнөлүк кризис деп коет го, чыгармачылык кризис деп.
Биз ошондой учурдан кантип чыгасыз? Мен чыгармачылык кризиске такыр кабылбайм. Мактаныч сыяктуу болот, бирок ошентсе да мен келинчегим менен мактана алам да. Ал киши мени күн сайын, эки күн сайын тренинг өтөт үйдөн, жарым саат. Отургузуп жан дүйнөм менен сүйлөшө алат. Ошон үчүн андай нерсеге такыр кабылган эмесмин, кабылбайм деле. Анан сезимталсызбы же мындай реалдуу? Чыгармачыл адам баары сезимтал болот деп ойлойм. Чыныгы чыгармачыл адам сезимтал болот. Жүрөгүңүзгө жакын кабыл алам. Ооба. Мен андайым бар. Ооба, жүрөккө көп жакын алып алам. Же болбосо баягы бир эми адам болгондон кийин жана Айтматов атабыз айткандай, күн сайын адам болуш кыйын да. Кээде бир надандык иш кылгандай сезилип кетесиң. Туура эмес кылып алгандай болосуң. Ошол нерсени көпкө чейин унута албайм. Эстей берем. Ошондой бир нерселерим бар, анан табиятты сезе аламын. Ошол мындай нерселерди сезгенден чыгармалар жаралат да. Сезбесең эчтеке жаралбайт. Жан дүйнөңө жүрөгүң менен өткөрүп. Ооба, сөзсүз түрдө баягы жүрөк өзү калап жан дүйнө калайт да, мисалы он жазсаң, ыр жазсаң. Анан ошондон келип жазылат да. Сынга кандай көз карашасыз? Сын пикирге? Сын пикирге жакшы эле көз караштамын. Эми жакшы да эмес сындап турган адамды. Жакшы эле көз караштамын, бирок мага көп деле сын пикирлер айтылбайт. Соц тармакта деле айтылбайт. Айтылса болгону ошол концерт койбойсузбу деген сыяктуу нерселер гана айтылат. Калган мындай мени көп деле адамдар сындабайт. Билем ошону. Ошол үй бүлөңүз тууралуу сурагым келип да. Үч баланын атасыз да. Ооба. Үйлөлүк турмуш адамды өзгөртөт. Өзгөртөт, жакшы. Өзгөртөт. Аябай эле өзгөртөт, ооба. Өзүңүздү алсак. Үйлөлүү болгондон кийин коркоогураак болуп каласың. Өзүңөн коркпойсуң, ошо бала чакаңан ойлоносуң, ошолордун ден соолугун сурайсың. Көчөдө дагы, бир жерде жүргөндө дагы бирөөгө бир туура эмес мамиле жасаштан алыс болосуң. Себеп дегенде сенин дагы ошондой бала чакаң бар деген сыяктуу. Же болбосо бир кесепети ушул балдарга тийип кетпесин деген сыяктуу нерселер менен адам өзүн оңдоп баштайт. Биз балдарды тарбиялап атканда алар да бизди тарбиялап аткан болот да. Эми ошолорду карап түздөнөсүң да. Кой, мен деген атамын деп отуруп өзүңдү жакшы жакка буруп түздөп жакшы болгонго аракет кыласың, бирдекелерди үйрөнгөнгө аракет кыласың. Баягы үйрөнүп ушуну балдарыңа үйрөтөйүн деп деген сыяктуу нерселерге аракет кыласың. Үй бүлө негизи үй бүлө болгондо адамды өзгөртөт аябай. Баланы тарбиялабай эле кой, ал баары бир сени тартат деген ооба кошуласыз. Ооба. Эми тарбиялаганда кантип тарбиялайбыз балдарды? Өзүбүздүн жүрүш турушубуз менен тарбиялайбыз да. Алар бизди карап өсөт. Аларга өзүң башкача жүрүптүү балага башкача тарбия берсең ал баары бир болбойт. Кандай атасыз өзүңүздү? Кандай жумшак атамын? Мен жумшак атамын, абдан жумшак атамын. Мен ошол жагым бар, такыр орушуп же болбосо баягы мындай катаал эмелерим жок да, жөн эле. Бирок биздин балдарыбыз дагы абдан тарбиялуу, өздөрү дагы жакшы жерде окушат, мындай жакшы мугалимдердин колунда окушат. Өздөрү да абдан тарбиялуу балдар. Кыйкыртпайт, антпейт, мындай сөз менен эле сонун сүйлөшүп чечишебиз. Биринчи апаны жакшы көрүш керек деп тарбиялайм ар дайым. Мен жакшы көр, менин балам бол дебейм. Апаңарды сыйлагыла, апаңарды жакшы көргүлө деп анан кээде сурап калам. Кимди көбүрөөк жакшы көрөсүңөр деп сурап каласыз эми үйдө. Сиз айтпадыңыз беле апаны биринчи жакшы көрөт деп айтпадыңыз беле, туура туура деп коем. Эми энени жакшы көргөн бала сонун бала да. Ошол бир маектериңизде айткан экенсиз, кыздуу болгондон кийин жубайымды дагы, апамды дагы эки эсе. Ооба, ооба. Кыз деген керемет да эми. Кыз деген керемет нерсе. Кыздуу болгондо баягы башкача сезимдер болот. Жүрөгүң да жумшарат, назик болуп калат. Кызды аяп жакшы көрөсүң. Кудайдан тиленип жакшы көрөсүң. Чоңой болсо экен деп эме кыласың да. Ушинтип эле тура берсе экен, чоңой болсо экен деп тилей бересиң, бирок болбойт экен. Чоңоюп келе жатат го. Жеңебизди жакында эле бир тойдон көрдүк. Дагы үч баланын энеси болсо да, дагы деле суп сулуу жапжаш боюнча
Ал ошондой сакталып турушуна биз сизге суроо берели деди эми мындай. Холодильникте баягы мусор сактап атасыз деп. Эми мен эми өзү мен Алла сүйгөн пендемин. Көп эле досторум айтып калат. Sen негиз кандай жүрбөсөң дагы сен ар дайым ийгилик коштоп турат го негиз депчи. Баягы 3 баланын мен өзүм Алладан бала кезде суранчумун. Баягы тилегим бар болчу да. 2 уулум аан, 1 кызым болсо дечим да. Анан мындай аябай боюм болгон сыяктуу эле мындай бир жөнөкөй аял болсо деп кыялганчым да. Ошонун бардыгы менде бар да. Анан негиз эми кандай десем экен. Эми келечекти алгандан сөзсүздө жакшы көрүш керек, сыйлаш керек, кайгыртпаш керек. Ошондой эле ар дайым жакшы жүрөт деп ойлойм мен. Эми жанында эркектер тамашалап калат го, тиги машинага теңеп бирин-биринин аялдары жана ушундай болуп. Эми сен кандай айдасаң ошондой жүрөт да эми. Өңүл-дөңгүлгө салбай, улам-улам местого каратып улам майын убагында алмаштырып ушундай болот да. Бир нече жыл жашаган жубайлар дагы мындай окшошу бири бирине. Бизде баалуулуктарыбыз окшош. Абдан ошол жери бар. Мен кандай кыялдансам жашоону ал киши дагы ошондой кыялданат. Сүйүүчү сүйүүбүздөр. Бизде сүйүү жыл сайын эле эме өсө берет, көбөйө берет. Элдик ылдый эле айтып го. Бизге көбөйө берет. Биз дагы деле эркелешип жашайбыз. Даже балдарыбыз дагы көнүп калган ага. Үйдө эркелешип кое беребиз. Анан кедейке отуруп, чай ичип сүйлөшүп калабыз. 35ке чыккан мурункулар минтпесе керек эле бизге окшоп депчи. Мурункулар башкачараак болсо керек депчи. Анан эми бир келген жалган жашоодо Аллах Таалам экөөбүздү кошуп коюптур. Анан неге бирин бирибизди жакшы көрбөгөнгө, неге эркелешпегенге, неге сүйүшүп жашаш керек да? Бул бат эле бүтүп калчу өмүр да. Көзүмдү бир ачсам, мен эсимде бар, көзүмдү бир ачсам мектепке барганмын да. Анан апам колума жетелеп барып, тетиги сенин мугалимиң болот, гүлдү ошо эжеге бер деген. Бергенмин. Анан бир көзүмдү ачсам 3 баланын атасы 35-теги киши экен. Эртең дагы бир ачсам билбейм эмне болот. 70ке барып каламбы же ал эми жашагым келет конечно эми буйрганын көрөбүз. Өмүрдүн маңызы эмнеде экенин түшүнүштөрсүз. Өмүрдүн маңызы өмүрдү сүйүп жашашта. Эч нерсеге атырылбай шүгүрчүлүктү көбүрөөк келтирип мен жалпы мени көрүп аткан ушул видеону көрүп аткан бир туугандарга кайрылгым келет. Айтып койгум келет бир эмечи. Шүгүрчүлүк кылып жашаш керекпиз да. Шүгүр кылбаган адам жашоосу тынч болбойт такыр. Ошон үчүн бизде ар дайым шүгүрчүлүк үйдө. Экөөбүз тең мындайга жетиш керекпиз, анан тигилер минтип жүрүптүр, биз да минтсек болмок деген үй бүлөлөрдөн эмеспиз. Биздин холодильнигибиз жакшынакай толук. Анан үйүбүз таза, балдарыбыздын ден соолугу бекем болсо, сыртка чыксаң машинаңда бир 20 литр бензин болсо, анан ата мороженое алып бер десе бир аз чөнтөгүңдө акчаң болсо болду. Рахатты биз ушинтип сезебиз. Бирок Аллага шүгүр, баардыгы сонун. Мен жакшы анан ушул өкүл балдарыңыз тууралуу сурайын. Сиз баягы кумир тутуп ушундай бир жакшы көргөндөр көп болсо керек. Негизи балдар ошондой коет го. Өкүл ата кылып. Мен негизи бир 10 ашык өкүл балалуу болмокмун. Баарына эле макул боло берсем. Бул дагы өтө жоопкерчиликтүү нерсе. Өкүл ата дегенде жөн эле тамашалап эле кое бербеш керек. Жана тамашалап өкүл балалуу боло бербеш керек. Сөзсүз түрдө өкүл бала деген бир өзүнчө бир керемет нерсе. Алар менен ар дайым сый болуп, же болбосо ойноп күлүп, катташып кирип чыгышып, анан сен өкүл балаң сени көргөндө сүрдөп анан жүдөттү дебеш керек. Ушундай да бар да. Болбосо атасы алып барып бирөөгө бир досуна өкүл ата болуп коет же ал менен ал катташа албайт. Мансабына башкасына. Ооба, эчтекесине андай болбойт. Ошон үчүн менде 3 өкүл бала бар.
силер билесиңер аларды. Экосун билесиңер, Улук Сапаров анан Зияшты билесиңер. Анан дагы бир өкүл балам бар, Чыңгыз деген. Ал да сонун баламдан. Ошол баягы мен өз негизи өзүмө да жаккан балдарга өкүл ата болгум келет да. Анан көптөр өкүл ата болуңузчу деп калат, анан мен айтам, эним, мен болбой эле коёюн сага өкүл ата. Андан көрө тоюң бар жөн ырдап берейин. Менден сага подарок болсун депчи. Эми ал дагы жоопкерчиликтүү нерсе да. Бирок Аллага шүгүр, өкүл балдарым бар, сонун. Эң сонун балдар бардыгы. Султанбекке чоң рахмат. Сиздерге да рахмат. Бергениңиз үчүн, бар болуңуз, чыгармачылык ийгилик. Дагы-дагы сонун ырлар жаратып жүрө бериңиз. Кудай буйруса, сиздерге дагы ийгилик, бар болууга. Жолуктуң деч